21 август Курманайт майрамында кыргызстандыктар эс алышат. Оштун Араван районунда инжир бышып сатыкка чыга баштады. Баткен районунун Самаркандек айылында сууну жоготууга пайдалануу үчүн каналдан аккан сууларды бөлүштүрүү түйүндөрү курулду. Ушул жана башка кабарлар менен түз эфирде Гундарек, студияда Расул Багышбаев. Саламатсыздарбы. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети коррупцияга каршы күрөштөн өндүрүлгөн каражат үчүн ачылган депозитке бул жолу 2 миллион сом которду. УКМКнын маалыматына караганда бул депозиттик эсеп ачылгандан бери атайын кызмат 141 миллион 604 миң сом которду. Белгилей кетсек, аталган эсеп Каржы министрлигинин алдында ачылган. Ага улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен тышкары Ички иштер министрлиги экономикалык кылмыштарга каршы күрөш кызматы каражат которуп жатат. 21 август Курманайт майрамында кыргызстандыктар эс алышат. Баш мыйзамга алайык ай календари боюнча аныкталуучу мусулмандардын Курманайт майрамы жумушчу эмес майрам күн болуп саналат. Бул тууралуу Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин басма сөз кызматы биздин каналга билдирди. Буга чейин Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы Курманайт майрамы быйыл 21 августта белгиленерин айткан. Ал эми 20 август Арапа күнү. Соңку 2 айда 400 тоннадан ашык кокон гиласын, дагы 200 тоннадай шабдалыны сыртка экспорттаган күнөстүү мөмө жемишке бай Оштун Араванында эми инжир бышып, ал сатыкка чыга баштады. Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө өлкөлөрүнүн рыногуна жол ачылгандан тарта багбан дыйкандардын мөмө берүүчү дарактарга болгон кызыгуусу артып келет. Алянаров айыл аймагында быйыл көп жылдык жемиш багынын аянты 25 гектарга кеңейсе, Менеткеч Араван районундагы бышымчылык туурасында кабарчыбыз Миргүл Покошова айтып берет. Ошто инжир бышты. Жылына бир ирет гана түшүм берген бул жемиштин жыйноо өнөктүгү дал ушул август айына туш келет. Инжирдин мекени делинген Араван районунда бул жемиштин 5 түрү өстүрүлөт. Бул Аравандын Бешкарам көчөсүн жергиликтүү эл инжир көчөсү деп атайт. Анткени көчөдөгү ар бир үйдүн коросунда инжир дарагы бар. 10 сотик, 15 сотик. Анар курмадан сырткары инжирден 3 түр өскөн бул бак 8 жан жашаган Хамидовдордун 1 жылдык киреше булагы. Баш аягы 15 сотуктай жемиш бак Хабибулла Кариянын атасынан калган. 65 жаштагы багбан инжир өстүрүүнүн сырын эс тарткандан бери билет. Күзүндө көмөдө анжырды байлап. Бул жемиш өтө назик келет, катуу суукка чыдамы жок. Ушул себептен күзүндө дарактын бутактарын саман менен ороп чыгып, жаз келгенде кайрадан ачып чыгабыз. Тургундун эли өтүп инжир дарагы бар, гүлдөбөй мөмө байлаган жемишти жыйноонунда өз учуру болот. Таңдан күн чыкканча үзүп алуу талап кылынат. Жууп алгандан кийин анын өзүнүн жалбырагына уруп сактоо шарт. Анткени инжир бат бузулгандыктан базарда көпкө сакталбайт. Анан мына жууп туруп, мына бактарды ham жуурабыз бирсире. Мисалы үчүн бакты жуушун мына барке салсаңыз анча көбүрөөккө жетет да, мына күн уруп койбойт. Ошон үчүн мына жалбырагы менен жакшыраак турат да булар. Мындай кылып түзүп чыгасыз. Азыр инжирдин ар бир даанасы базарда 10 сомдон сатылууда. Тургун мындан ар жылы кеминде 100 миң сомдон ашуун киреше табат. Аймактын багбан дыйкандары ушул сыяктуу көп жылдык кирешелүү жемиш бактарына ыктай баштады. Быйыл эле 26 гектар жер аянтына мөмө берүүчү көп жылдык дарак тигилген. Мөмөлүү дарактарга көбүрөөк көңүл бурганын эң биринчи максаты бүгүнкү Евросоюзга кирип, биздин мөмөлөр таза, экологически таза болуп, ушу чет мамлекетке сатууга bir top жеңилдиктер болуп атат. 2018 жылы кокон гиластан өзү 200 тоннадан ашык биз экспорт кылышка үлгүдүк. Араван инжирдин гана эмес, алма, алча, шабдал менен кара өрүктүн да мекени. 245 гектар аянтта алма, 134 гектарда шабдалы, 106 гектарда алча дарагы бар болсо, кара өрүк 48 гектарга отургузулган. Аймак жылына 400 тоннадай кокон гилас, 200 тонна шабдалы, 250 тонна кара өрүктүн жемишин экспорттайт. Араван районундагы мөмө берүүчү дарактын жалпы аянты 996 гектарды түзөт. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Коомдук 1 канал, Ош облусу. Айыл чарба тармагынан алынган кабарды улай дыйкандар өндүргөн же өндүрө турган түшүмүн дүйнөлүк баада сатканга мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында өкмөткө караштуу финансы рыногун тескөө жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматы чийки зат секциясын түзгөн. Эми ата мекендик өндүрүүчүлөр үйдөн чыкпай туруп эле соода жүргүзсө болот. Темага кененирээк Сайфудин Мурзаев токтолот. Кыргызстандан чет өлкөгө жиберилген жашылча жемиш чек арадан өтпөй калыптыр деген сөз эл арасында көп кездешет.
Биржа фондунун адистери эми мындай маселеге бөгөт коюларын айтышууда. Дыйкандар өндүргөн түшүмүн базарга алып чыкпастан үйдө отуруп дүйнөнүн каалаган өлкөсүнө сатса болот. Бул үчүн фонддун сайтына кирип, товары жөнүндө маалымат калтырышы керек. Аянтчадан анын баасы келишет, өзү дагы ошону менен соодасын сатуу жолун оңойлотуп бериши керек. Албетте бул жерде сатып алуучуларга дагы жоопкерчилигибиз бар биржа жактан. Бул биздин жана товардын тастыктаганы, мисалы үчүн чындап эле картошкабы деген сөздөрдү да биз ошо биржа өзүнүн жумуш катарына алып барат. Талаадагы жашылча элге 3 же 4 кол аркылуу кымбат баада жетет. Мисалы учурда дарбыздын баасы дыйкандын колунан 8 сомдон алынса, ири соода борборлорунда 2 эсе кымбат турат. Бааны ортомчулар көтөрүп жатышат. Эгерде биржа аркылуу сатылса, бир топ арзанчылык болмок дешет адистер. Перекупщиктердин санын азайтат. Анткени ар бир өндүрүүчү ошо биржага чыгып өзүнүн продукциясынын бааларын көрсө болот, котировкаларды көрсө болот, анан өзүнүн товарын ошо брокерлер аркылуу түздөн түз чыгарууга мүмкүнчүлүгү бар да. Брокерлерге өзүнүн комиссиясы төлөнөт, эми ал перекупщиктерге караганда аз. Биржа фонду жабык акционердик коом. Мунун 30% акциясына мамлекет ээлик кылат. Өлкө эгемендик алгандан бери 100 миллиард сомдук баалуу кагаз чыккан. Слабое знание нормативно-правовой базы. Мисалы ишкер чет өлкөгө товар алып жөнөсө, укук ченемдик актыларды толук билбегендиктен чек арада маселе жаралып жатат. Өкмөт бизге бул маселени тез арада чечүү тапшырмасын койду. Руководство страны, оно поставило перед нами задачу. Соода жүргүзүүнүн мындай ыкмасын дүйнөнүн көпчүлүк өлкөлөрү колдонот. Мисалы коңшу Өзбекстанда өндүрүлгөн товарга дүйнөлүк рынокто суроо талап күч. Биздин адистер аталган өлкөгө барып, алардын тажрыйбасын үйрөнүп келди. Эми фонд ата мекендик ишкерлерге ыңгайлуу платформаны ушул жылдын аягына чейин ишке ашырат. Сайфудин Мурзаев, Алтынбек Талантбеков, Коомдук биринчи канал. Баткендин Самаркандек айыл аймагында сууну кайрадан жоготуусуз пайдалануу үчүн каналдан аккан сууларды бөлүштүрүү түйүндөрү курулду. Буга чейин айылда арыктар гана болуп, суу толук кандуу көздөгөн жерине жетчү эмес. Эми ал арыктар бетондолуп суу кеңири пайдаланууда. Суу маселесин чечүү үчүн жергиликтүү бийлик эл аралык уюмдар менен иш алып барууда. Мындагы канал жана суу бөлүштүрүү түйүндөрүн курууда ФАО долбоору тарабынан 2 миллион 300 миң сом бөлүнгөн. Учурда жергиликтүүлөр сууну сарамжалдуу пайдаланып калышты, дейт айыл өкмөтү. Основной негизги проблема суудун жетишпестиги болгон. Суудун негизги мына нак көлөмдө келбегендигинен ошол каналдарды бетондоп, анан кийин баягы элге бөлүштүрүүчү жайларды рюлка кылуу боюнча мына ушул узулдар курулган. Быйылкы жаңы окуу жылына Аравандагы номер 48-Гүлбаар орто мектебинин спорт аянтчасы, ири залы жана ашканасы пайдаланууга берилет. Бөлүмдөр заманбап жабдуулар менен жабдылган. Мектептин окуу корпусунун жаңы имараты 2015 жылы тапшырылган. Бул үчүн жалпы республикалык бюджеттен 59 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн. 1998 жылы айылдыктар ашар ыкмасы менен курган орто мектептин имараты 2013 жылы толугу менен өрттөнүп кетип, ордуна жаңысы түшкөн. Орто мектепте 500ден ашуун окуучу тарбияланат. Алянаров айыл аймагында жалпы 6 билим уясы бар. Биз буга чейин спорт зал дегенди билген эмеспиз. Эски мектебизде деле спорт зал жок болчу. Эми ушул кубанып күтүп атабыз. 1-сентябрга карата спорт зал тапшырылса, балдарыбыз үчүн сонун эле болот го. Быйылкы жылы ошол жаңы мектептин деми менен болду. Биздин мектептин окуучулары ОРТден район боюнча 1-орунга жетиштик. Сиздер жаңылыктарга назар салдыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу амандыкта көрүшөлү.